Насыя бул негизи латын сөзүнөн алынган, зайым, ишеним деген сөздү түшүндүрөт да. Бул эми кардарлар ала турган суу да. Алар акчаны колдонгон үчүн пайыздык чени менен кайра кайтарып бере турган каражат да. Насыялар немелерге берилет? Түрлөрү бар, жеке жана юридикалык жактарга берилет. Жана немеси боюнча керектелүүчү насыялар бар, коммерциялык насыялар бар, айыл чарбасын тармагына бере турган насыялар бар. Ипотека деп коебуз, үйдү сатып ала турган жарандарга. Айырмалары бар, максат колдоно турган максаты жөнүндө ошол максаттарга жараша да. Мөөнөттөрүнөн айырмалар бар. Узун мөөнөткө, кыска мөөнөткө жана орто мөөнөткө берилет да. Күрөөсүздө бар, күрөөсү жок да насыялар бар. Кардар кандай насыя кандай максаттарга керектелсе, ошого жараша кайрылат, карап беребиз. Биринчиден, насыя ала турган кардар өзүнүн кирешеси, булактарын көргөзүш керек. Алгачкы шартыбыз ошо кирешелер болуш керек. Кирешелери болсо, ошого жараша кайсы максатка алат, ошого жараша биздеги продукттарды сунуштайбыз. Мисалы, үй алат элем деп, үйүмдү ремонт кылат элем, оңдоо иштерин жүргүзөт элем десе, ошого жараша биз банктагы продукттарды сунуштап, каражаттардын кандай кирешелери бар, ошолорун эсептеп, анан сурап аткан суммасын, ошо сурап аткан кредит насыяга коюучу күрөөлөрүн, талаптарын, шарттарын түшүндүрүп беребиз да. Жаш курагы эми бою жеткен 18 жаштан 20 жаштан киреше булагы бар, кардар, жарандар кайрыла берсе болот. Туруктуу иши жок болсо, анткени деген бул насыя деген принциптери бар да, төлөнүш керек, мөөнөтү болуш керек. Ошого жараша ошол кардар алгандан кийин ал насыяны кайтарып бериш керек банкка. Ошондуктан биз киреше булагын карайбыз. Мисалы, студент киреше булактары жок болсо, ал студентке биз насыя бергенге карайбыз да шарттарын. Анткени эртең эмненин эсебинен төлөйт, ошолорун карайбыз. Кепилдик кылып, кээ бир учурларда карап жүрүбүз. Жаш жарандар эч жерде иштебейт, бирок бизнес менен алек, ишмердүүлүк, ишкерлик алек кылып жүрсө, ошого кепилди, ата-энесин кепили кылып, карап берип жүргөн учурлар болот. Бизде насыялар 6%-тан өйдө 25%-га чейин. Жана айтып кеткендей эле түрлөрү көп. Кайсы максатка, кайсы бизнеске, кайсы багыттарга алат, ошого жараша пайыздар. 6%, 10% деген өкмөттүн айыл чарба өнүктүрүү насыясы бар, субсидия аркылуу өкмөттүн артынан. Ошолор 6-дан 10%-га чейин жеңилдетилген айыл чарбага берилет. Андан өйдө уже коммерцияларга берилет. Жакшы суроо. Пайыздык чендер биз эмнеден түзүлөт? Баягы эле кандай ресурстар, кайсы эл аралык уюмдардан алып келген ресурстардан түзүлөт. Мисалы, биз эл аралык уюмдардан, донорлордон арзаныраак бир нарк менен алып келебиз. Ошого эмне кошулат? Банктар кеңселерде отурат, имараттарда отурат. Ошонун ижара акысын төлөш керек. Жана иштеп аткан кызматкерлердин айлык акысы, инфляция деген бар. Анан ошонун баары топтолуп отуруп, пайыздык ченге кошулат. Мисалы айта кетсек, чет өлкөдө 5%, 3% деп айтып жүрүшөт. Экономикасы албетте ал мамлекеттердин аябай өнүккөн. Алардын өзүнүн ресурстары бар. Ошого бизде ошондуктан пайыздык чендер бийик болгон бирден бир себептери ушул да. Инфляция өтө төмөн ал жактарда.